Арбаңыздар дактуу көрөрмандар жана угармандар, баарыңыздарга ысык салам айтам. Окей радиосуна кош келиңиздер. Үй бүлөбүздө биз жакшы маанайда бололу. Бүгүнкү күндө сиз менен чогуу Сыр маек программасында дагы кызыктуу коноо менен алдыда маек курабыз. Убакытты бөлүп биз менен чогуу убактыңызды өткөзүңүзчү. Анткени бүгүн дагы үй бүлөгө керектүү сонун маалыматтарды бергенге мен жана менин маектешим жардам берет. Анда келиңиздер. Окей радиосу менен бирге болуңуздар. Кызматта журналист Канат Алмамбетов. Ал эми бизде конокто Норвегиянын Ослосунда 5 жылдан бери окуп, иштеп, керек болсо ошол алыста жүрүп, дүйнө жүзүнө керектүү маалыматтарды таратып келген блогер, 4 тилде эркин сүйлөгөн деп айтат элем. Алибек Сыдыгалиев менимде конокко чакырып отурам. Алибек, кандайсың? Жакшы, рахмат, баарыңардарга салам. Достор, кыргыз туугандар, силерге мага мүмкүнчүлүк берип, оюмду айта билгенге мүмкүнчүлүк бергениңизге силерге рахмат. Блогер деп айтканыңыз аябай мени кичине күлкүгө келтирди, себеп дегенде эми аябай катуу болуп калат го антип айтканга, бирок эмне үчүн? Анткени мисалы мындай да эми блогер дегенде эле бир 10 миллион подписчик кылып, 5 миллион кылып мындай болуп кеткен өзү деле. Мисалы сен өзүң блогер сыяктуу эле нерсени кылып атасың да. Мен сенин чыгарган видеолоруңду карап чыктым. Анан блогерлер деле ошону кылып атат. Баардыгы ирети менен экен, баардыгы ушуга тизилген экен. Сонун. себеп дегенде просто мындай бирөө жарым интервьюда блогер деп айтканда кичине уялтып кеткен да. Сен өзүңдүн айтканың боюнча сен блогер болуш үчүн дагы эмнелерди кылышың керек эле? Мен оюмча блогер болуш үчүн көбүрөөк кандай кыргызчасын билбейм, подписчиктер керек го, орусчасында. Көбүрөөк подписчик болуп, кичине сенин айткан сөздөрүң, ойлоруң башка бирөөгө бир таасир этсе, алар кадимкидей сени бир күнүгө көрүп, сенин видеолоруңду күтүп, ошондой болгондо менин оюмча ошондо блогер дегенге Жакшы. татыктуу болот. Эми сени өзүңдү ынандырганга аракет кылайын, сен блогер экениңди. Мына мен сенин видеолоруңду көрүп, мен өзүм көп нерсени түшүндүм жана чынында эле сонун видеолорду чыгарыптырсың. Угармандарга, көрөрмандарга да айта кетейин, эгерде Алибек Осло дегенге кирсеңиз, сонун видеолорду таба аласыз. Негизи эле окуу жөнүндө жана башка жакта да. Жакшы, анда алгачкы суроом эле мындай болсун. Алибек, сен өзүң кандай болуп Норвегияга барып калдың эле, кайсыл программа менен бардың? Анан ушул жөнүндө айта кетсең, ушу 5 жылдын ичинде. Мен өзүм негизи Казакстанда окугам, Алматы шаарында КИМЭП деген частный университетте окугам. КИМЭПте мен акы төлөбөй окугам, себеп дегенде менде стипендия, грант деген болгон. Анан ошол учурда 4-курста окуп жатып, менде мындай ой болгон, же болбосо ошол Алматыда калып иштейм, же мүмкүнчүлүк болуп грант утуп алып Европага бир магистратурага өтүп кетсем, окуганды барам деген ой менен жүргөм ошо 4-курста. Анан мен таныш дос балам мен 4-курс болуп атканда ал 1-курста окуп жаткан ушу Норвегияда. Анан ошол аркылуу билип, мен дагы тапшырып көрөйүн деп, бир гана Норвегияга эмес, Венгрия деген башка шаарларга дагы тапшыргам өзүмдүн документтеримди. Бирок ошо мен үчүн ошо акы төлөбөй, бесплатно акысыз окуганга мындай мүмкүнчүлүк болсо мага абдан жакшы болмок да, себеп дегенде эми Европада жашаш, виза алып, ошол жакта тиричилик кылыш кымбатыраак болуп калмак мен үчүн. Ошондуктан мен грантка аракет кылгам. Ошо анан 2016 жылы грант утуп, керектүү документтерди тапшырып, грант утканга мүмкүнчүлүк болду. Ошондон кийин мен 16 жылдан баштап бияка келип магистратурага келдим, 2 жыл окудум. 18-жылга чейин окуп, азыр ошо 18-жылдан бери уже 3 жылда окуп калды, иштеп жатам биякта Ослодо. Эми мындай караганда, ошол Европанын ичинде дагы эң экономикасы күчтүү, таасирдүү десек болот бүгүнкү күндө. Керек болсо түрмөсүнөн баштап, деги эле бала бакчасынан баштап, баарын айтсак дагы, кыскасы эң мыкты өлкөлөрдүн биринде көп туристтер жана ошондой эле көп адамдардын барып жашагысы келген, окугусу келген өлкөдө жашап атасың азыркы учурдачы.
Анан эми алгачкы эле суроо ушул да. Мисалы Норвегияга барып окуганда мындай мисалы Кыргызстандан барам деп мына айылда окууну бүтүп мынакей быйыл ушул окусам болот эле деп ушул Норвегияга барыш үчүн алгачкы эмне кандай кадамдарды кылыш керек? Мен өзүм ошо видеолорумда айтып берем кайсыл документтер, кайсыл кагаздар тапшырыш керек экенин. Бирок ар бир университетте өзүнүн бир керектүү документтер керек ошо ар бир университетте тапшырыш үчүн. Эң биринчи бул эгерде магистратура тапшырып жатса биздин балдарчы, алар ошо аттестат, мектептин аттестаты же болбосо диплом, бакалавриат деген деңгээлде бүткөн диплом болсо, мисалы Кыргызстандын эле университетинен ошолорду тапшырыш керек. Алардын англис тилине которуп, кандайдыр бир жетишкендиктер болсо, грамоталар, сертификаттар болсо, же болбосо олимпиадага катышкан болсо, ошолор дагы абдан чоң плюс болот. Анан дагы бир англисчени дагы жакшы билиш керек. Англисчени билиш үчүн бир IELTS жана TOEFL деген экзамендер бериш керек. Норвеж тилин сөзсүз түрдө эмес, Норвеж тили сөзсүз түрдө эмес. Кээ бир университеттер норвеж тилинде болот, кээ бир университеттер англис тилинде, бирок магистратура көбүнчө англис тилинде. Эгерде магистратурага тапшырайын десеңер, англисче программалар тапсырса болот. Бирок бакалавриат, 4 жылдык бакалавриат көбүнчө норвеж тилинде да. Англис тилинде тапса болот, бирок бакалавриат эмнегедир ошо норвеж тилинде, а магистратура ошо көбүнчө англис тилинде болот биякта. Ошол документтер тапшырса мүмкүнчүлүк болот биздин деле балдарда, кыздарда. Анан эң кыйыны бул виза алыш окшойт да мен оюмча. Анткени виза алыш үчүн, Норвегияга келиш үчүн, Норвегия деген өзүңөр билгендей абдан кымбат мамлекет да. Эң кымбат Осло эң кымбат шаарлардын бири дүйнөдө. Ошондуктан биякта жашаш үчүн алар Норвегиянын мамлекети, алар сенде бир кандайдыр бир акча же болбосо депозит болуш керек да. Себеп дегенде алар баарын эле алып келе бербейт да биякка Норвегиягачы. Эгерде адамдын акчасы жок болсо, адам өзү негизи бир мүмкүн начар нерселерге түрткү болот да, акча жок болсо. Мисалы, уурулук болуп калышы мүмкүн же ошондуктан норвегиялыктар абдан мындай тыккан мамиле кылышат ошо документтерди караганга, кимдерди мамлекетке киргизгенге алар да абдан мындай татуу карашат да. Ошондуктан виза алыш үчүн депозитте бир кеминде бир где-то $12,000 болуш керек да. Бирок ал акча деген ошо виза алыш үчүн керек да. Мен мисалы менин учурумда мен частный университетим жардам берген мага. Где-то 80% ошол $12,000 80% мага университет жардам берген. Төлөкөнгө эмес, просто мамлекет көрсөтсүн ушул акча бар деген да. Себеп дегенде бир жыл ичинде сен жашашың керек, сен тамак ичишиң керек, сен болсо жатаканага төлөшүң керек. Ошол себептен ошол акча божомолдоп ушундай акча керек деген. Ооруп калышың да мүмкүн, дары-дармек мүмкүн ушундай да. Ошол бүт минимальный канча акча керек деп алар санашат өз мамлекетчи. Ошондуктан алар мисалы жылына сен кеминде бир $12,000 керек да сагачы жашаш үчүнчү. Ошон үчүн мага университет жардам берген, кичине ата-энем жардам берип, бирок ал акчаны мисалы мүмкүнчүлүк болбосо бирөөдөн карызга сурап кайра берсеңер болот да. Негизи андай кылынбайт, бирок эгерде мүмкүнчүлүк болбой калса, бирөөдөн карызга сурап виза алгандан кийин, мисалы биякта студент болуп иштесе деле болот да, ал акчаны кайра эле таап алса болот негизичи. Ошондуктан бир убакытка чейин ошол акчаны кармап туруш керек виза алыш үчүн. Андан кийин оңойраак болот. Ошо мисалы мына окууга барды дейли, окууга тапшырды, ал жакта болду, анан студент болуп иштегенге мындай убакыт канча берилет, же болбосо мындай кошумча жумуштарды кантип алат? Студенттерге статус студент болсо жумасына 20 саат берилет. Легалдуу сен 20 саат иштей аласың. Ал акча мисалы 20 саат иштесең минимальный айлык бир 170-180 крон болсо саатына. 170 кронун деген бир где-то бир $20 болот го саатына.
Эми эсептеп көрө бергиле, ошо минимально иштесең бир 20 саат. 20 саат иштесең минимально. И айына ошо 20 саат иштесең, айына ар бир жума сайын 20 сааттан иштесең, ал акча өзүңдү мындай күнүмдүк тиричилик үчүн, жатаканага, тамак үчүн жетет да ушул акча. Жайында бирок окуу болбогондуктан, мисалы июль, август окуу болбогондуктан сен 40 саат иштесең болот да. 20 саат эмес, мындай мындай ограничение болбойт да. Ошол студенттерге барганда жатакана берилеби? Жатакана берилбейт, бирок биякта компания бар башка. Мисалы Ослодо бул компания CEO деп аталат. Ал анын эң башкы максаты Ослодогу көп жатаканаларды кароо. Ошол жатаканаларды көбүнчө студенттерге берилет. Ал мындай университетке байланыштуу эмес, университеттин жатаканасы эмес, бирок мындай арзанга алса болот да ошол жатаканаларды. Ошол CEO деген компаниядан келген. Стипендия маселесичи? Стипендия көбүнчө берилбейт, стипендия. Анткени университеттер эми акысыз да, Мамлекеттиктер, мамлекеттик. Мен окуган университет частный болчу, частный университет. Ошондуктан меники бир башкача бир грант уткан үчүн менде стипендия болгон да. То есть алар мага ар бир семестр мага акча төлөчү да. Грант стипендиялары. Бирок мамлекеттик университетте окусаң андай мүмкүнчүлүк менин оюмча жок. Болушу мүмкүн, бирок кээ бир мисалы арганда организациялар бар да, мисалы Soros, Erasmus деген интернетте көп ушул информация чыгарып, мисалы англисче билсе, биздин балдар кыздар интернетке кирип деле stipends or scholarships for students деп деле жазса деле көп бир мүмкүн Норвегия мамлекети эмес, мүмкүн Кыргызстан мамлекети эмес, башка бирөө бир частный организация төлөп бериши мүмкүн да. Ошондой мүмкүнчүлүктөр болот. Бирок аз, бирок тапса болот, аракет кылсачы. Бирок мамлекеттик университетте окуса окуу акысыз, ошондуктан стипендия көп берилбейт. Кредит деген нерсе бар студенттерге. Бирок кредит деген норвежецтерге эле же болбосо Евросоюздун мамлекеттеринде жашаган студенттерге гана берилет да. Анткени кредитная история жок да бизде. Мисалы биз Кыргызстандан келсек, алар билбейт да биз кандай кайсы жерде иштейбиз, кандай бир мүлкүбүз бар Кыргызстанда туурабы, ошондуктан бизге берилбейт. Кыргызстандын студенттери эле мисалы иностранецтерге берилет. Бир гана учурда эгерде 3 жыл окуп Норвегияда, 3 жыл окугандан кийин сен гана кредитке тапшырсаң болот да, бирок 3 жыл окугандан кийин кредит кереги деле жок болот да. Мисалы кредит дегенде кредитке эмне алса болот? Кредитке ошо жашоо кирчилиги үчүн эле төлөйсүң, бирок анткени мамлекеттик университеттерде төлөбөйсүң да. Ошондуктан сен жатаканага төлөйсүң, тамак ашка төлөйсүң, ошол эле. Үстөк пайызы аз эле да, төмөн эле. Пайызы студенттерге болгон үчүн аз эле, ооба, азыраак эле, бирок мен айткандай эле иностранецтерге Евросоюздун тышкары берилбейт сразу студенттерге. Эгерде 3 жыл биякта жашап иштесең гана берилет да. Бирок 3 жылдын ичинде мисалы биякта жашасаң кредит деле кереги эле жок, анткени иштесе болот. Подработка кылып, мисалы окуп деле иштесең деле ал акча жетиштүү болот. Эми биякта бизге келген студенттерге мисалы контрактта башка, төлөнүштө башка анча-мынча нерселерди өзгөрүп атпайбы? Силерде да ошондойбу? Мисалы Норвеж өздөрүнүн студенттерине башка мамиле, силерге башка мамиле? Жок, андай нерсе эч жок. Мисалы жок, андай бир эрим айырмасы эч бир жок. То есть норвежцтерге кандай мүмкүнчүлүк болсо, ошондой эле иностранецтерге мүмкүнчүлүк болот. Бир гана тил жагынан албетте кыйыныраак болот, анткени норвежцтер норвежче билишет, анан кредиттер деле норвежге берилет, бирок иностранецке көп берилбейт. Америкада ошондой бир айырма болушу мүмкүн да. Америкада кадимкидей эле бир штаттын ичинде мисалы $20,000 төлөсө бир программага, иностранный студенттерге ошол эле программа $30,000 болушу мүмкүн да. Бирок бияктан да мен жаңы болсом, сен Америкада да окугансың да? Жок, Америкада окуган эмесмин, бирок мен окуу тармагында иштейм өзүм негизи. Ошондуктан системаны жакшы билем да университеттердин. Азыр сен өзүң каякта иштеп атасың?
учурда? Мен иштеген компаниянын аты Keystone Academic Solutions. Биз деген маркетинг услугаларын ошо университеттерге беребиз. Эгерде мисалы Google'га кирип азыр магистратура в Америке деп жазсаңар, силер биздин сайттарыбызды көрөсүздөр да. Ошол сайттарды иштеткен компанияда иштейм да мен. Ошо университеттерге өзүбүздүн продуктубузду, услугабызды көрсөтүп, презентация кылып, ошо менин эң бир башкы кандай десем, обязанностьтим. Кыргызча. Жакшы. Мынакей, студент болуп барды. Мисалы студент болуп баргандан кийин жумуш табыш керек болуп калды. Жумуш таап болгондо кандай кылат? Мындай биздикинде болуп бир агентстволорго кайрылабы же кандай кылып табат? Негизи жумушту Норвегияда кантип табат студенттер? Ошондой агентстволор деле бар. Ошо рекрутинговый агентстволорго деле тапшырсаң болот. Бирок негизинен өзүң деле компанияга кирип, сайтына кирип, аларга жазып, кадимкидей эле ошондой кылса мүмкүнчүлүк көбүрөөк болот. Албетте биздин мисалы балдар, кыздарга кыйыныраак болот, анткени норвежче билбесе кичине кыйыныраак болуп калат да. Англисче, бир гана англисче иштете турган компаниялар бар, бирок алар азыраак кичине. Ошондуктан кичине возможностьтор азыраак окшойт да биздин иностранецтерге негизиненчи. Алибек өзү 4 тилде, кыргыз тили, орус тили, түрк тили, анан англис тили. Жок сүйлөшүп атканда айттың, норвеж тилин мен үйрөнгөн жокмун дедим. 5 жыл мында жашап аптырсың. Эмне үчүн норвеж тилин үйрөнгүң келген жок? Үйрөнгүм келет. Азыркы күнгө чейин биринчи күнүнөн келгенден бери эле үйрөнгүм келет, бирок мен окуган жерде, мен иштеген жерде негизинен англисче сүйлөйсүң. Мисалы менин университетим частный болгондуктан бүт сабактар англисче болот. Мугалим менен англисче сүйлөшөсүң, одногруппниктер менен, классташтарың менен англисче сүйлөшөсүң. Анан курс алган деле жокмун, ошондуктан мындай жумушта деле барсаң, мисалы жумушта бизде 80 адам болсо, 80-ин ичинде бир мүмкүн 3-4төө бир норвеж болушу мүмкүн, калганын баары ар башка бир мамлекеттерден келген адамдар да. Ошондуктан мындай көп деле кереги жок болчу. Мисалы кичинекей балага, 5 жаштык балага барып англисче сүйлөшсөң, англисче жооп берет да, мисалы. Же болбосо 70 жаштагы бир чал кемпирге барып сүйлөшсөң, алар дагы англисче билет, англисче жооп беришет да. Алар да англис тилинде, орус тилинде эле да бизде. Жакшы. Канча студент бар кыргыздардан? Сүйлөшүп турасыңарбы? Кыргыздар, негизи кыргыздар аз Кыргызстандан адамдар биякта, Норвегияда. Негизи Норвегияга келиш кыйыныраак окшойт да. Мисалы Швецияда кыргыздар мен билем, билишимче көбүрөөк да. Норвегияга келиш кыйыныраак. Норвегиянын мамлекети негизи кичине эмерээк, катуураак иммиграция суроолорунда. Студенттерден мисалы азыр мен билишимче жакында бир 2 бала менен жолуккам. Алар менен дагы мындай случайно жолугуп калдым. Көчөдөн кетип баратсам, бир эки кыргыз балага окшош бала кетип барыптыр. Анан мындай жөн эле кетип баратканбыз, мындай билбейбиз деле, эч качан уккан эмеспиз. Анан сен кыргызсыңбы деп токтотуп сурасам, кыргызмын дейт. Анан ошентип эле сүйлөшүп кеттик. Анан эмнеден улам билип калдың кыргыз экенин? Бетин түзүлүшү, мындай мурду башы кыргызда, мындай Кытайда эмесми? Мен ойлоп атпаймынбы? Суусундукту ичип турган ыргы тийген кодоп атпаймынбы? Андай болсо деле мүмкүн кыргыз деп ойлобокмун. Ошо 2 бала бар, студент, дагы бир 2 кыз, мен билишимче ошо fellowship деген программа менен келип окуп жүрүшөт биякта. Бирок аз эле, аябай биздикилер аз. Менин билишимче ошолор эле. Бирок менден улуураак эже байкелер дагы бар. Алар дагы өз убактында окуу менен келип, бирок азыр иштеп жатышат да. Бирок өтө астырбайбы кыргыздар, негизи Норвегияда? Аябай аз. Окей. Сен келечекке койгон пландарың алдыда эмне кылайын деп атасың? Мисалы эми баягы ошо Америкада эле окуп келген, Европада окуп келген, Японияда окуп келген агаларыбыз, эжелерибиз, досторубуз, карындаштарыбыз келип Кыргызстанга бир нерселерди ачып, бир нерселерди кылып, салым кошуп атышпайбы? Сенде кандай план бар? Эми мен өзүм негизи келечегимди Кыргызстандан эле көрөм. Эмнегедир биякта канчалык көп жүрбөсөм деле, мындай Кыргызстанга баргым келе берет.
келечекте мүмкүн бир ошондой эле дистанционно иштеши мүмкүн Кыргызстанга келип дистанционно мисалы башка бир иностранный компанияга ошол эле норвежский компанияга мен Кыргызстанда отуруп деле иштешем болот, бирок андай мүмкүнчүлүк болобу ким билет. Же болбосо өзүңдүн бир ишиң ачсаң болот. Менин оюмча мен өзүм негизи окуу тармагында иштейм. Өзүм 2 жолу грант алып, өзүм иностран башка бир университеттерге өтүп, мага деле башка эч бир агентство же компания жардам берген эмес. Ошон үчүн өзүм ошол жолдон өтүп, ошол тармакта иштеген үчүн мүмкүн кийин ошол биздин балдар кыздарга жардам бере турган бир компания ачышканга мүмкүнчүлүк болуп калат, мүмкүн. Ошондой болсо дагы жакшы болот деп ойлойм. Бирок кандай болуп калат ким билет эми. Биз өзүбүз негизи пландаштырабыз, бирок кандай болуп калат өзүбүз эми билбейбиз да, туурабы, 100%. Ошондуктан азыр деле эме Кыргызстанда кичине ситуация билбейм кандай болорун. Мен деле бияка көнүп калдым Норвегияга. Кыргызстанда мисалы Бишкекте мен 16 жаштан бери жашай электим да. Мен Алматыда жашадым, анан биякта жашадым. Ошондуктан кандай барып Бишкекке жашаганда кандай болуп калат, ошон көрөбүз да. Ошо тагдырдын. Мындай ойлоно берсең керек, ошондой мындай кандай десем бир мисалы Норвегия жөнүндө сонун нерселер айтылат го, ошонун кайсынысы экенин мен азыр угармандарга айта кетейин. Мисалы менин маалыматтарым боюнча Норвегияда баягы түрмөлөрдөн баштасам, түрмөлөрдө биздикиндей сыз, төрт тарабы дуал, мындай кандай десем, эми баардык жагынан эми түрмө дегенде элестетебиз да. Норвегияда түрмөдөр биздеги бир курорт сыяктуу деп айтсам жаңылбаймынбы, ошондойбу? Туп-туура ошо силерде интернеттен мындай жана бир программалар бар го, бир башка мамлекеттерге барып ошо айтып берет го, ошо кандай эмел жашоо тиричилигин. Туп-туура эле ошол мисалы Норвегиянын түрмөлөрүндө бир островдо түрмө бар, ошол жакта кадимкидей бир отпускка чыкса болот. Мисалы бир күнгө, бир нече күнгө үй бүлөң менен чыксаң болот. Аякта мисалы отуруп деле алардын түрмөнүн ичинде бир PlayStation, телевизор, китеп окуган болот, мүмкүнчүлүк берилет да аякта. Мисалы ал жерден дагы университетте окусаң болот. Мисалы мүмкүн силердин угармандар билер, Андрес Брейвик деген террорист бар болчу, ушу норвежец. 2011-жылы, жаңылышпасам, чоң бир терроризм кылган биякта, бомба жарылып, анан жаш балдар дагы атып ошо островдо. Аны бир 20-25 жылга кесип, ошол жерде отуруп, бирок ал жакта бир бакалавриатты, магистратураны окуп бүткөн да, ошо түрмөдө отуруп алып. Таң каласың да, бирок алардын норвежцтердин, Норвегия мамлекетинин максаты эмнеде? Түрмө деген адамды басынтпаш керек да. Түрмө деген адамды мисалы сен кандай бир ката кылсаң, уруулук кылсаң, же бир кандай бир жаман нерсе кылсаң, түрмөгө киргенден кийин бизде мисалы менин оюмча Кыргызстанда кайра үстүнөн басынтып, мисалы түрмөдөн чыккандан кийин кайра бир жаман нерсе кылганга мүмкүнчүлүк аябай көп да биздечи. Анткени түрмөдөн чыккандан кийин жумушка орношуш өтө эле кыйын. Түрмөдөн чыккандан кийин кайра бир социумга кириш өтө кыйын. Бирок мында Норвегияда андай жок да. Бул жерде түрмөдө кирип, адам ойлонуп, жаман кылдым деп туруп, чыккандан кийин кайра ошо мисалы оңолуп түзөлгөнгө көп мүмкүнчүлүк түшөт да. Эгерде адамдын үстүнөн басынтып, кайра жаман кылып, өзүнүн укуктарын бузуп кылсаң, адам кайра эле ошондой мындай негатив болгон үчүн агрессияга көп мындай агрессия болот да адамчы. Ошондуктан Норвегиянын ушундай ою ушундай да, мисалы максатычы. Бирок өзүңөр көргөндөй эле статистикага карасаңар, чын эле Норвегияда кылмыштуулук абдан аз. Ооба, туура айтасың. Өткөндө бир маалыматты да карап атсам, мисалы ошол түрмөдө отургандардын 100% адамдын 15% гана кайтып келет экен кайра түрмөгө. Калганы жашоодо өздөрүнүн ордун табат экен да. Эми баягы баладай эле да, үй бүлөлүк радио болгондуктан балаңызды бир жерге камап, бир катуу жазаны көрсөңүз, ал ошондон түшүнөбү? Албетте, ал коркушу мүмкүн. Тиги жер төлөгө камап койсоңуз. Бирок отуруп сүйлөшүп, ошол нерсе туура эмес экенин
жан дүйнөсүнө сөйлөп кое турган болсоңуз анда ал башка кеп да, мына ошол сыяктуу болсо керек. Анан дагы бир нерсени айткым келип атат, бул мен үчүн да кызыктуу. Норвегияда аталар дагы ошол балдарын чоңойтуш үчүн, багыш үчүн 90% отпуск алышат экен. Туурабы? Декрет ооба сыяктуу. эме кыргызчасын билбейм, орусчасын деле декретке чыгат го. Бала төрөлгөндөн декретке чыгат. Мисалы, менин оюмча 1 жылга чейин чыкса болот аялдарга. Эме Норвегияда. Эркектерге менин оюмча 6 айга чейин, жаңылышпасам, чыкса болот. Менин өзүм коллегаларым бар. Мисалы, жаңы баласы балалуу болуп же кыздуу болуп, азыр кадимкидей эле азыр декретте, балдары менен жакын. Ошо мисалы мүмкүн аялы деле иштеши мүмкүн, бирок ошо күйөөсү эмеге декретке чыгып алган да, мисалы. Бирок албетте көбүнчөсү бала жаңы төрөлгөндөн кийин көбүнчө аялдар мындай декрет биринчи там канча бир ай алышат, андан кийин жардам бериш үчүн күйөөлөр дагы декретке чыгышат. Мисалы көчөдөн деле чыгып барсаң, коляска сүйрөп балалар менен жакын жүргөн эркектерди көп көрөсүң да. Менин оюмча бул туура эле. Себеп дегенде баланын жашоосунда ата деген абдан чоң роль ойнойт. Тилекке каршы бизде көбүнчө мисалы көп иштегендиктен, мисалы эркектерге мүмкүнчүлүк көбүрөөк да, мисалы чоңураак акы алыш үчүн аялдар менен эркектердин мындай эмеслиги, айырмачылыгы көп эле го биздечи. Биякта равенство деген нерсе бар го Норвегиядачы. Ошондуктан бизде мисалы аталар көбүнчөсү иштеп кетип, анан кээ бир керектүү жерлерде мүмкүн баласы менен жакын болбой калат да. Ошондуктан мүмкүн балада бир кээ бир нерселер жетишпеши мүмкүн, аталык мисалы жакын бир кеңеши же болбосо ошол нерсе. Биякта андай нерсе жок. Аталар деле жакын балдар менен ошол чоң бир маани беришет да. Эң сонун эмеспи, негизи эми үйлөгө көңүл бурганын өзү сонун го. Анан Скандинавия 4 күндүк жумуш күнүнө өтүп атат дегенде болуп атат. Норвегия деле ошондойбу? Үй бүлөгө көбүрөөк көңүл буруш керек деген системаны киргизип атышты. 4 күндүк эмес, бирок андай биякта сөз боло элек негизи. Испанияда менин оюмча жакында болду ошондой. Испанияда 4 күн кылып эме тест кылып көрүштү. Норвегияда андай. Ооба, Финляндия ушуну тегерегенде дагы ушул нерсе акырындык менен келатыптыр да. Азыр дистанционныйга бир көп эме кылышат да, мындай. Басым жасап, Басым жасалып атат да. Мисалы, биздин компанияларда мисалы жылына 2 жума сен башка жерде иштесең болот да. Офиска келбей эле, мисалы, мен офиска келбей эле, мисалы, барып Кыргызстанга барып деле, айылда отуруп деле, же болбосо Россияга барып деле отуруп бир жерден иштесең болот да. Мисалы, дистанцион көбүрөөк мындай эме берилет да, мындай, кандай десем, гибкость же flexibility, гибкость берилет да. Мисалы, эгерде сага үйдө иштегенге удобныйраак болсо, ыңгайлуураак болсо, анда үйдө иште. Главное, чтобы ошо ишиң жумушуң жакшы кылып, результатты көрсөтсөң, анда сен үйдөн деле иштей берсең болот. Ошондой сөздөр бар, ошондой кылып жашат көп компаниялар. Дагы бир кызыктуу нерсе. Кээ бир фермаларда ошол жер жемиштерди, баягы картошка, сабиз, ушунун баардыгын сатыкка коюп, анан дүкөнчүсү жок да фермалар бар дейт го. Барып төлөп анан жазып коюп кетип каласың дейт. Андайды көргөн эмесмин, бирок кээ бирде болот. Мисалы, жаңы жылда жакында көргөм. Жаңы жыл болуп атканда жана балаты беле, балаты елка. Балатылар ошо бир жерде турган, анан ошол жерде жазылып турат. Балатын эч ким деле албайт деле, ошо иштеген сааттар, мисалы, саат 5тен, мисалы, эртеңки саат 10дон 4кө чейин болсо, келип алып кетсең болот, бирок ошо балаты турат эле да, эч ким тийбейт деле. Мүмкүн алсаң, акчасын коюп туруп кетип калсаң деле болот, мүмкүн эч ким эчтеке деле кылбайт деле. Бирок андайды өзүм көргөн эмесмин. Бирок ошондой биякта мисалы уурулук деген көп жок. Мисалы, канча жолу бир камерамды же телефонумду калтырган, бир автобуста же бир жерде. Кайра келсең ошол эле жерде турат, же болбосо чалсаң
бир норвежче бирөө жарым алып, мен сенин телефонуңду тиги водитель тапшырып койдум, ошол бир станциядан, остановкадан алсаң болот деп, мындай жакшы да, аябай коркунуч жок. Эң сонун эми суроо мындай болсун. Мына түрмөлөр жабылып атат. Тамек чеккендер, арак ичкендер өтө эле аз экен. Бул системаны кандай кылып жетишти Норвегия эли? Кылмыштуулук аз. Да, кылмыштуулук аз, тамеки аз, бирок аракты көп эле ичет, мындай алкоголду көп эле ичет. Бирок ичкенде дагы алар мындай Маданияттуу. мындай агрессия жок да, ичкенде де мисалы мындай биякта уруш, согуш дегендерди көрбөйсүң да. Мисалы алар көбүнчө индивидуалисттер да. Алар ичет дагы, бирок мындай ошондой эле жакшы агрессия эч бир жок да, көргөн эмесмин эч качанчы. Бирок чын эле кылмыштуулук абдан аз. Мисалы биз ойлойсуң го, мисалы психологически ойлойсуң го, мисалы алкоголь ичкенден кийин, ичимдик ичкенден кийин сен кылмыштуулукка, мүмкүн агрессияга көбүрөөк алдырасың да. Ошондой негизи логика бар го мисалы. Бирок биякта норвежцте менин оюмча биздикиге караганда көбүрөөк ичимдик ичишет, бирок мындай кылмыштуулук аз. Ага жол беришпейт да. Бирок тамекини чегишпейт. Себеп дегенде азыр мисалы эчке деле чыксаң, көбү чуркап жүрүшөт, абдан мындай денесин абдан жакшы, ден соолугуна спорт жакшы карашат да, мисалычы. Тамеки көп чегишпейт. Менин оюмча алар ушу баланын кички кезинен бери тарбиялат ошентипчи. Мисалы кички кезинен карасаң, мисалы азыр деле ата энеси менен кошо, мисалы 6-7 жаштык бала деле бир спорт менен машып турушат, эшиктечи чуркап жүрүшөт. Жанында деле карасаң, мисалы 10 жаштагы бала жанында чуркап жүрөт да. Эми ойлойсуң го, 10 жашта болуп футбол ойнойсуң же компьютер ойнойсуң туурабы, бирок биякта мындай кички кезинен баары спорт менен машыгып, эч ким тамеки чекпесе, сен деле ошондой коомдо жашап атсаң, ошондой эле болосуң да. Коом кандай болсо ошондой болобуз да. Ошондой. Бирөө эле ушинтип коомго каршы чыгып эле кой, мен ушуну кылбай эле коеюн дегендер мисалы бар, бирок арабызда аз болуп атпайбы андайчы? Эл менен чогуубуз, эл алдыга кетпесе, алдыга кетпей, аттеп ортосунда жүрөбүз, чыгып дегенде бар эмеспи? Кийинки суроо болсо, менин билишимче Алибек сен бойдоксуң, ошо норвегиялык кызды жакшы көрүп калсаң, башка жок белең? Менде андай бир эмелер жок. Мындай национальностька эмем жок. Кыргыз кызы, эми сөйлөшкөн кызым бар мен. Бирок мындай эч качан менде бир гана кыргыз кыз болуш керек деген ой эч качан болгон эмес. Анткени дегенде эми көбүнчө адамга жараша болот да. Адам жакшы болуш керек да. Жаман кыргыздан жакшы норвежка жакшы го дейм, мисалычы. Туура. Анан эми мына ошо Норвегияда канчадан жашап атасың? 16 жашыңда кетиптирсиң, анан үйдөгүлөр деле кайтып келесиңби, балам деп калышабы? Эмне деп каласың? Да, 16 жаштан 21 жашка чейин Казакстанда окугам. Андан кийин Норвегияга келгем. Эми ата-энем көбүнчө биякта кал дейт. Мен Кыргызстанга келем десем, баары эле мен ата-энем деле кал дейт. Келбей эле ой, биякта өтө кыйын болуп калат депчи. Бирок менде ички сезим бар, ишеним дагы бар, что Кыргызстанда жакшы эле болот деген үмүт деген бар. Эми бизде көп мүмкүнчүлүк болбогондон кийин, финансово кичине кыйын болуп аткандан кийин үмүт менен жашайт экенсиң да. Кыргыздарда мисалы абдан үмүт чоң окшойт да. Кыргыз негизи элинде биз үмүт менен жашайбыз окшойт да. Ошондой эле да, мен да кыргыз болгондуктан менде деле үмүт бар окшойт, ошондуктан Кыргызстанга келейин деген ой бар. Бирок эми каякта жүрбөсөң дагы Кыргызстан өзүңүн мамлекетиңде, өзүңүн жериң, туулуп өскөн. Ошондуктан ата-энем биякта эле кал дейт, бирок өзүм тияка баргым келет кайра. Негизи окуган кызыгуу мындай кимден таасирлендиң? Же сени балам окушуң керек деп бирөө түртмөлөдү, же өзүңдүн эле каалооң болду, же айылына чөйрө тегеректи көрдүңбү? Да, мен мындай ачыгын айткым келет, мисалы мен мындай башкача мындай жакшы көрүнөйүн деп айткан жаман көрөм негизичи. Ошондуктан ачыгын айтсам, мындай окуган көп деле жакшы көрбөйм. Бирок мага керек да, мен билем, что мага бул керек. Келечегим үчүн, жакшы келечегим үчүн мага керек.
Ошондуктан мага кыйын болсо дагы мен кылам ошондой нерселерди. Албетте окуунун андан тышкары дагы досторум менен тияк бияка чыгып, спорт менен машыгып, мындай жакшы бир интересный жашоо дагы керек да, окуудан башкарычы. Мен 24 саат бою отуруп окуган эмесмин эч качан. Эгерде кээ жерде мисалы окубай туруп оңоюраак жер болсо, мисалы оңоюраак жерди тандайм, бирок мага бир кандайдыр бир пайда келе турган нерсеге кылганга аракет кылам. Ошондуктан мисалы мен деле 11 класстан бери мен лицейде окугам негизичи. Лицейде дисциплина деген бар. Анан менин ата-энем дагы атам өзү аскер, военный. Апам болсо дагы дене тарбия мугалими болгон. Ошондуктан үй бүлөдө мындай кичине катуураак болчу. Мындай тияк бияка барып, мындай эметем десең дагы мындай кайра арткы тартып кичине. Эми азыр рахмат айтып аткан турбайсыңбы, ата-энеңе? Миң ыраазычылык. Ата-энеме албетте чоң рахмат. Негизи мен ата-энем, биздин ата-энебиз жакшы, ошо окууга көп көңүл бурушту. Алар ошо лицейге тапшыртып, кыйын болсо дагы лицейге тапшыртып бизди окуткан себеби ошо жакшы келечектүү болуп, жакшы инсандардан болоюн деген үмүт менен берген го. Бизде ошо азыр ошонун пайдасын көрүп атабыз. Жакшы. Эми суроо, мисалы Норвегияда азыр иштеп атасың, ошол менен эле тегеректе өткөндө бир ичарага алган үйүңдү көргөзүп турсуң да? Эки этаж. Биринчи, анан экинчи этаж. Сыр болбосо канча табасың жана канчасы баягы салыкка кетет, өзүң жегениңе? Ал ижарага алган, биз ошо коллегалар менен досторго башка шаарга барганбыз элде. Биз жашаган жер эмес, ал ошо башка шаарга барып, биякта каникул болгондуктан ошого бир 2-3 күнгө барганбыз. Ошол жака эс алып, кадимки көлгө барасың го, 2-3 күнгө ижара аласың. Ал биздин үйүбүз эмес. Айлыкты айта албайм. Бирок биякта жакшы эле табышат Норвегияда. Орто эсеп менен. Болжолдоп, билбейм, интернетте тапса болот бул информацияны, бирок салык дагы көп төлөшөт. Мисалы, биякта салыштырмалуу көп аласың, албетте. Мисалы, Россияга, биздин башка бүт мамлекеттерге карасаң салыштырмалуу көп аласың, бирок салыштырмалуу дагы көп төлөйсүң дагы. Көп, мисалы, наны алайын десең эле, нанын бир сом менен эсептесең бир минималдуу бир 150-200 сомго аласың бир нанынчы. Ошондуктан баары ойлошот, мисалы, там жакшы алардын айлыктары укмуш дегенде, бирок айлыкка салыштырмалуу ал тура эле болот. 20 сом болуп калат. Кандай дейсиз? Мисалы 20 сом да бизде нанчы. Силердин айлыкка салыштырмалуу тура эле болуп калабы? Мисалы, мына орто айлык бир 20 миң деп атпайбы азыркы күндөчү? 20 миң сом, ошондон нан 20 сом болуп калат. Силерде деле ошондой болуп калат да? Бизде деле ошондой болуп калат, Норвежде. То есть просто башка индексировать этишет, мисалы, Кыргызстанда эле, мисалы, Россиядагыдай эле болушу мүмкүн. Просто, мисалы, сен төлөгөн нерселериң дагы кымбат болот да. Анан салыкты дагы сен көп төлөйсүң, мисалы, бир 10 миң сом алсаң, мисалы, 10 миң сомдун сен 10 миң сомдун 3 миң сомун сен салыкка төлөйсүң, мисалычы. Ошондой да. Мисалы, 30%, в среднем 30% салык төлөйсүң сен. Эмеден, айлыгыңдан. Жакшы. Анан биздин убактыбыз дагы карамабызда аз эле мүнөттөр калган экен. Жакшы. Анан соңку суроом ушул болсун. Адамда кайсыл сапатты аябай жакшы көрөсүң, баалайсың, урматтайсың, сыйлайсың? Кыргызчасын билбейт экенмин, орусчасын айтсам болобу? Порядочность. Кыргызчасын аны билбейт экенмин. Тартип го дейм, Жоксо деле эмес, мисалы, кыргызчасы тагыраак кыйыныраак болуп калат. Кыргызчасы кыйыныраак болуп калат. Поряд, мисалы, ачык болушту, мисалы, мүмкүн түшүндүрүп бере алам, башка бир сөз менен эмес. Мындай
көп алдаган көп жакпайт да мага. Чынчылдык. Чынчылдык, чынчылдык. Анан искренность деген мисалы. Ошо Эми чынчылдык, ачыктык, чынчылдык, ачыктык ошол мага абдан чоң маани берем ошол саататтарга. Анан менин оюмча бир нерсе кылаардан мурун мен ар дайым өзүмдү ошо башка бир адамдын ордуна коем. Эгерде мага ошондой мамиле жакмакпы же жакмак эмеспи? Жакпайт болсо мага андай мамиле кылмак эмесмин да. То есть мен ар дайым өзүмдү башка бирөөнүн ордуна койгонго аракет кылам. Жакшы. Башкаларга мисалы өзүңө кандай мамиле жасасаң, сен дагы башкаларга да ошондой мамиле жасашың керек. Жасашың керек. Жазашың керек. Жазашың керек. Жакшы, эң сонун жооп ооба, туура айтасың. Өзүңө кандай мамиле кылсаң, башкаларга да ошондой мамиле кыл деген бар эмеспи? Эң сонун ой. Анан кийинкиси болсо, чыныгы досуң барбы? Чыныгы досум албетте бар. Досторум бар. Досторум. Негизи чыныгы дос канча болот? Сенин оюң боюнча. Чыныгы досторбу? Канча болот чыныгы достор? Мындай бир сан жок. Чыныгы дос негизи көп болбойт менин оюмча. Бирок мисалы сен баары менен эле жакшы ачык айкын сүйлөшө албайсың да, мисалы мындай тууган катары, тууган сыяктуудай болупчу. Бирок көп деле болушу мүмкүн, аз деле болушу мүмкүн, адамга жараша болот, бирок эң жакын адамдар мисалы көбүнчө бир 4-5 адам болушу мүмкүн, эң көбүнчө, ашыкчасы көбүнчөсүчү. Бирок андай адамдар жакшы бар менде. Мисалы көп деле мындай компания болуп дос болбосо деле, бирок мындай абдан жакын адамдар да досторум менде бар. Алар ошо көбүнчө ошолордон өрнөк алып, алар менен чогуу жүрүп, чогуу сүйлөшөм. Жакшы. Корккондо, кыйналганда же өтө кубанганда ким менен сүйлөшөсүң? Кимге чаласың? Ошо бир досторума чалам. Досторум биринчи учурда ошо досторума чалам дагы айтам да, бирок мындай өтө коркуп же болбосо өтө кубанганда мындай көп эчтеке кылбаганга аракет кылам. Бир убакыт өзүм ойлонуштуруп, ошол нерсени, ситуацияны ойлонуп, анткени катуу коркуп же болбосо катуу кубангандан кийин эмоцияга алдырып, мүмкүн туура эмес нерсе кылып коюшу мүмкүн. Өтө мындай аябай сүйнө коюп, өтө коркуп коюп, убакыт бересиң, убакыт берем. Ошо убакыт берип туруп, өзүм жакшылап ойлонуштургандан кийин анан гана башка бирөө менен бөлүшөм ошол нерсени. Жакшы. Сонун. Ыраазычылык билдирем. Алибек экөөбүз көпкө чейин сүйлөштүк. Алибектин убактысы болгон жок. Анан кийин табала деп жүрүп, анан кийин мына убакыт сааты бүгүн келген экен. Алибек, сага ийгилик каалайм. Азыр болсо бир туугандарга, үйгө бир жалындуу саламыңды жолдоп койбойсуңбу? Макул, силерге ыраазычылык билдирем. Ушундай оюмду айта билгенге мүмкүнчүлүк бергениңиз үчүн. Бардык ошо жакын туугандарыма, ата энеме, досторума салам айтам. Кыргыз боордошторума дагы ысык салам жолдойм Норвегиядан. Менин оюмча буюрса Кыргызстанда жакшы болот деген үмүттөбүз. Бир гана үмүт эмес, бирок өзүбүз дагы аракет кылалык. Ошондуктан баары жакшы болот деген ойдобуз. Жакшы. Баарына салам. Сага да рахмат, Алибек. Ден соолукта бол, ооруба. Албетте буюрса, сен айтмакчы, үмүтүбүз бул акыркы нерсе, үмүтүбүздү үзбөшүбүз керек. Үмүтүбүздү үзүп дегиче көп нерселерди алып калабыз. Туура. Бизде болсо Норвегияда ошол окуп, иштеп, бүгүнкү күндө мынакей элге дагы ошол көкүрөгүндөгү болгон нерсесин, Норвегия тууралуу маалыматтарды интернет булактарынан жайылтып келген уулуңуз 5 жылдан бери жашап жүргөн, 4 тилде эркин сүйлөгөн Алибек Сыдыгалиев менен маектештик. Алибек, сага ийгилик. Чоң рахмат. Кызматта болсо Канат Алмамбетов болду. Сиздер менен чогуу кайрадан эфир толкунунан амандашканча сак